Кечи 17-нчи июнда Нокен районуна караштуу Момбеков айыл өкмөтүнүн эске кошкарата Бостон айылдарында сел жүрдү. Маалыматка ылайык сел 17:30 чамасында нөшөлөгөн жамгырдан улам жүргөн. Тилекке каршы эске кошкарата айылында тестер баланы сел алып кеткен. Анын сөөгүн жергиликтүү тургундар саат 19:10 таап жакындарынан беришкен деп айтылат маалыматта. Эске айылда 2643 үйдү суу каптап 300 кожолуктун жашоочулары эвакуацияланганы айтылды. Мындан тышкары сел Бишкек ошуна жолунун 518-чи чакырымын каптаганы белгиленди. Селдин кесепеттерин жоюу үчүн техника тартылган. УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев Жалал Абадта 3 автобазанын жери мамлекетке кайтарылганын айтып, элдин байлыгын басып жаткан байларды тартипке саларын эскертти. УКМК төрагасы мурдагы башаламан учурларда азыркы айрым байлар көп ишканларды элдин мамлекеттен байлыгын арзан акчага сатып алып, коррупциялык жолдор менен менчиктеп алгандыгын белгилеген. Булар элдин силердин байлыгыңар 5-10 киши миллиондогон адамдын байлыгын басып алып жүрөт. Алардын баарын кайтарыш керек. Мисалы, Жалал Абадтагы 3 чоң базаны кайтардык. Бирөөнүн жери 4 гектар экен. Эми ал жака мектеп салабыз. Бирине ипотекага үй курабыз. Мунун баарын ээлеп алып, 30 жылдан бери бай болуп жүрүшкөн. Алар эле эмес, элдин баары байышы керек деген Ташиев. Бир адам, 5 адам, 10 адам, 100 миң деген миллиондогон адамдардын байлыгын басып алып жүрүшүп, алардын баарын кайтарышыбыз керек. Апрель менен Жалал Абадта азыр 3 чоң базаны кайтарат. Бир автобазаны кайтардык, ал жерге 4 гектар экен, 2 мектеп сала турган болуп жатабыз. Анан кийин бир чоң дагы бир автобаза, бир базаны кайтардык. Ал жерге болсо ошол гипке үй салып бере турган болуп атабыз. Анан дагы бир чоң автобазаны кайтардык ошол Тумановтордон Курзовой автобазаны. Ал жерге дагы ошол шаарга кайтарып бердик. То есть булардын баарын ээлеп алышкан да, ээлеп алып жүрүшөт. 30 жылдан бери бай болушту. Ничего, байларды дагы эмесине салабыз. Баягы мыйзам чегинде тизмесине салабыз. Ошо бир нече адам байыбаш керек, элдин баары байыш керек да, баарыбыз чогулуп байышыбыз керек. Туурабы? Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров шайлоо процессинин жүрүшүндө шайлоочулардын катышуусунун мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү максатында идентификациялык жабдуулар электрондук жана аралыктан добуш берүү системаларын көрүп чыкты. Борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы Нуржан Шайылдабекова белгилегендей, учурда добуш берүү жабдууларын жана шайлоону электрондук башкаруу программасын жакшыртуу жана жаңыртуу боюнча уюштуруу, ошондой эле даярдык көрүү иштери башталды. Анын айтымында бул жабдуулар көп компоненттүү жана идентификациялык жабдууларды алмаштырат. Бул ыкма 2023 жылдын апрель жана октябрь айларында сыналган, атап айтканда электрондук жана аралыктан добуш берүү жүргүзүлгөн. Улуттук банк 100 000 сомго чейинки насыяны жубайынын макулдугусуз алууга уруксат берүүнү сунуштады. Документ башкы банктын сайтына жарыяланды. Буга чейин 50 000 сомдон ашык насыя алганда аялынын же күйөөсүнүн макулдугун талап кылышчу. Учурда бул суммага чейинки насыялар күрөөсүз берилгендиктен сумманы 100 000 сомго чейин чыгаруу максатталууда. Учурда кардардын жолдошунун жубайынын кредитин алууга макулдугу 50 000 сомдон жогору суммада талап кылынат. Мында кредиттөө системасын өнүктүрүүгө жана оптималдаштырууга байланыштуу, анын ичинде кредиттерди берүүдө автоматташтырылган системалар колдонулуп жаткандыктан кардардын жолдошунан жана жубайынан макулдук алынуучу кредиттердин суммасын көбөйтүү зарылчылыгы келип чыгууда, деп жазылат маалыматта. Чектөө жубайлардын биринин күнөөсү менен үй бүлө финансылык оор абалга кабылган учурларды токтотууга багытталганы кошумчаланды. Жайда майыптыгы бар, аз камсыз болгон үй бүлөдөн жана ата энеси жок миңдей баланы ысык көлгө эс алууга жиберүү пландалууда. Бул тууралуу эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министри Жылдыз Полотова билдирди. Президент Садыр Жапаровдун демилгеси менен өкмөт башчы Акылбек Жапаров быйыл мындай балдардын эс алуусуна каржылоону 3 эсе көбөйтүп 15 миллион сом бөлгөн. Балдар ысык көлгө 6га бөлүнүп барып, алтын балык ден соолукту калыбына келтирүү борборунда эс алышмакчы. Биринчи агым менен Баткен, Талас жана Ош областарынан келгендер жөнөп кетишти деген министр. Министрлик мындай эс алууну жылда уюштуруп келет.